Кыргызстандын Кара Балта шаарында ооруканага оор абалда түшүп көз жумган секелек кыздын окуясы мигранттардын балдарынын абалы тууралуу маселени кайрадан кабыргасынан койду. 100 000 деген ата энелер жумуш издеп чет өлкөлөрдө жүргөндө балдарынын саламаттыгы, коопсуздугу өтө оор көйгөйгө айланган. Мигранттардын балдары боюнча долбоорду жетектеген активист Тынчтыкбек Жанадылга кайрылып, соңку окуя эмнеден кабар берет деп сурадык. Бул өтө өкүнүчтүү окуя, бирок мунун баары мыйзам ченемдүү деп ойлойм да, анткени баары бир ошол күнү ошол нерсе болмок деп ойлойм, анткени 2 жыл мурун ушул долбоорду баштап аткарганбыз фонд Соростун жардамы менен. Кыргызстан боюнча 900 балдардын окуясын балдар менен сүйлөшкөнбүз психологдордун жардамы менен. Көбүнчөсү ошол 40% чоң эне тай энелери менен калганда. Макул, ал тай эне чоң энелери менен калгандар баягы ачка болбойт деп ойлойбуз, эми алардын арасында да ачка калгандар болушу мүмкүн. Анан бирок жанагындай достору жана башка ошондойлор менен калгандар бар экен. 100 000 деген ата энелер балдарын таштап сырт жакта жүрүшөт, туурабы? Буга чейин дагы мигранттардын балдары көбүнчө зомбулуктан каза тапкан окуялар көп эле болгон. Бирок Кыргызстанда ушул заманда ачкачылыктан, чала тоюттан жаш бала кайтыш болот деген жалпы кыргыз коомчулугунун жүзүнө чүркөө болсо керек. Албетте, начар жаман көрүнүш 90-жылдарда эле болбоду эле. Бул азыркыга караганда начарыраак турмуш болгондо ошондой турмушта дагы ата энелер мындай таштап балдарын кетчү эмес да. Анан бизде да мындай болуп атат, азыр кетип атышат, ооба, бирок акчаны салып эле атышат. Анан эми ал ошол акча жетип атабы, ошого продуктын алып атышабы же албай элеби, аны биз билбейбиз да. Канчалык деңгээлде ошо тамак аштын дагы жана макарон менен эле кара чай менен отурушат да көп үй бүлөлөр, биз билебиз да, сапат жок да, ошончо акча салышат, сапат жок. Мигранттардын балдарын сиздер психологдордун тобу менен атайын изилдеп анализдеп көргөн экенсиздер. Бул изилдөөдө көңүл бура турган кандайдыр бир негизги учурлар белгилендиби? Ооба, мисалы мындай болуп атат да, акчаны салуу менен балдарды өстүрүп койсо ал робот эмес да, ал балдарга мээрим керек экен да. Биз баягы сүйлөштүк ошол балдар менен, уктук ошонун баарын. Бүт баары айтып атышат, бул ата энем болсо мага башка эчтекенин кереги жок болчу депчи. Анан башында 1 жыл 2 жыл сагынат экен балдарчы, аябай ата энесин күтүп, андан кийин көнүп калат экен да, анан ата энесин сагынбай калат экен, анан келбей эле койсо акча салып турса эле болот деп коет экен да. Азыр мигранттардын балдарына психологиялык жардам көрсөтүү тууралуу кеп кылышат. Ошол 100 000 деген балдарга жардам берүү мүмкүнбү? Колдоону ошол ата энечи, ата эне өзү гана колдоо көрсөтө алат деп ойлойм да. Анан бизде тирилүү жетим кылып атышпайбы? Ооба, түшүнөм, ар кандай түшүнөбүз, биз делечи, ар кандай кырдаалдар болот, акыбал болот. Бирок канчалык болгон күндө дагы балдарын таштап кетпесе деп айтат элем да, өзүн жанына ала кетсе, Орусияга кетеби, Казакстанбы, кайсыл өлкөгө барбасын, өзүнүн жанына ала кетиш. Мындай бирөөгө таштап койгондо бул жоголгон муун деп эсептейбиз да, анткени ал балдар 2 жылдан кийин сагынбай калат экен, такыр эле сагынбайт экен. Анан ал башкача мындай мээрими жок бала болуп өсөт дагы, кийин ошол тапкан акчасы менен дагы миллиондогон акча менен да өзүнүн балдарын кайтара албайт да. Кийин ошондо бири бирине мындай башкача неме болуп калат экен, мындай бейтааныш адам болуп калат да.